Nothing but the blood. Nothing. Салам алейкум, мекендештер! Мен азыр ушу ипотекага Самаралар аркылуу квартира алдым. Иншалла, буюрса, үч комнаттуу, аябай жакшы, удобствосу менен, мебели менен дегендей, Иваново областынан. Азыр ошо сделка бүтүп, кыргыздар, жердештер, убакытты өткөзбөй, ошол эле квартирада зарплата төлөп деле жашап жүрөбүз. Ошонун ордуна ипотекага оформить этип, Кыргызстан паспорту менен эле квартира алса болот экен. Мен ойлогон эмесмин ушундай болот деп. Болот экен. Ушул квартираны алдым. Буюрса, Самара, силерге рахмат, иштериңерге ийгилик. Ар дайым ушинтип мекендештерге жардам көрсөтүп, көмөгүңөр тийип жүрө берсин. Иштериңерге ийгилик, аман болгула, бар болгула. Рахмат дагы бир жолу. Бизге канчасында кайрылдыңыз эле? Силерге мен отпускадан келгенде, 4-апрелде кайрылгам. 4-апрелде кайрылып, среда күнү кайрылгам. Пятница күнү эле банктан звонить этишип, одобрение кылды 2 күндө эле. Ошодон бери бүгүн 26сы, 27си, арадан 22 күндүн аралыгында уже квартира алдым да. Үч комнаттуу квартира алдым, бат эле болду. The blood. Jesus. Nothing, nothing but the blood. Nothing but the blood of Jesus. Nothing, nothing but the blood. Nothing but the blood of Jesus. Ассаламу алейкум, мекендештер! Азыр биз мынау Арслан байкенин үйүнө келдик. Буюрса, регистрация өтүп келсе, ушул үйдө жашайт, ушул үйдүн ээси болот буюрса. Арслан байке, кандай экен үйүңүз? Салам алейкум, мекендештер! Жаныбек, силерге чоң рахмат. Силердин көмөгүңөр менен, силердин аракетиңер менен ушундай үч комнаталуу, аябай жакшы квартиралуу болуп калдым. Кудай кааласа, квартира аябай жакты. Мындай тездик менен квартира алып калам деп ойлогон эмесмин. Апрелдин 4үндө тапшырып, барып Самара менен сүйлөшкөм, 6сында банк одобрение кылды 2 күнүн ичинде эле. Кыскасы, 22-23 күндүн ичинде квартиралуу болуп калдым. Мекендештер, кайрылгыла, ишеничтүү биздин Самара карындашыбыз Жаныбек инибиз аябай чуркап. Иваново областтан алдым, жаңы домдон. И квартирам жаңы, ремонт жаңы, баардыгы жакшы, аябай сонун дегендей. Баардыгыңарга ишиңерге ийгилик. Ушундай квартираларды алгыла, жөн эле квартира төлөп жүрө бербестен, квартира алсаңар, первоначальный взносу дагы жок, эч нерсеси жок, квартиралуу болуп калдым. Чоң рахмат силерге. Азыр мындай да, сиз өзү Москвада туруп эле, бирок Ивановодан ээлүү болуп калдыңыз да. Сиздин бул жактан үйдү ким көрдү, ошого ишенич арттырган адамыңыз ким болду? Мен бул жака келген деле жокмун. Биякта бир экөөм бар, ал экөөмө дагы ушул Жаныбек, Самаралар алып берген, былтыр күздө болчу. Мен өзүм келбей эле, ошо ишеничти экөөмө табыштап коюп, ошол келип эле көрдү. Мен келген жокмун. Мына эми азыр сделкага эле келдим. Келип, мен күткөндөн да артыгыраак болду, мен ойлогондон да жакшыраак экен, мен ойлогондон жакшы чыкты.